Урматтуу ажекелер, бизде бир эки маселе бар. Аалымдар менен, сиздер менен кеңешип, сиздер менен чогуу чечпесек болбойт. Биринчи маселебиз, урматтуу ажекелер, снос боюнча. Снос боюнча да билем, снос боюнча абдан жакшы жардам берип атасыңар. Үч төрт мечит кызыл сызыкка чыгып калып атат. Ушуну көрсөтүп берсеңиздер монитордон. Мынабу ушул прямо тротуарда турат да, тротуарда турат. Анан мен өзүм мечит курган киши катары билем, мечит бузулгандан кийин ордуна мечит куруш керек деп. Но тем не менее ошо силер менен кеңешейин деп, урматтуу ажеке, сиз менен кеңешейин деп, кандай мунун кандай кылсак болот. Кийин азыр мына көрүп бүткөндөн кийин жол жобосун айтып берсеңиз. Эгер бул мечитти албасак, ар жагында магазиндер бар экен да, снос деп жазып койдук, ал уже атаңдаштат да, мечитке эмне үчүн мечит алынбайбы депчи. Так, дальше көрсөтүңүздөр. Ооба, Сүйүнбаевдагы мечит, геологоразведкада. Бул тиги Козерог. Тротуарга чыгып калган. Ооба, тротуарга чыгып калган. Ушул мечиттин дагы, көрдүңүзбү, мынакей, тиги тротуарда отурат. Мына үйдүн створу, забор деле где-то 3 метр бияка чыгыптыр да. Забор чыккан. Мейли, бул забор калсын, только могуну алыш керек болуп атат да, Козерогунчу, лестница менен кошуп. Черемушкада. Ооба, Черемушкадагы эме, жанагы Волгоградский көчөдө. Бул бизге тазалап беришти. Абдыразакова көчөдө, Тилеке баатырдагы көчө, бул прямо эменин боюнда турат, Ак Буранын боюнда турат. Бул да алыныш керек. Ооба, кызыл, ушулардын баарын снос кылыш керек, урматтуу ажекелер. Ушул боюнча бир чечим кабыл алып берсеңиздер, себеби бул маселени чечпесек, биз тротуарда кура албайбыз, лоток да кое албайбыз, зеленый зонада болбойт. Ушул маселени, ажекелер, чечип бериңиздер. Ушул боюнча сунушуңуз кандай, ажеке, сиздин? Алла ыраазы болсун. Негизи биздин айта турган эмне, биз диний кызматкерлер динди сүйлөйбүз да, динди, Алла Тааланын өкүмдөрүн айтабыз. Ошол мына кылынып аткан иштердин баардыгы ошого төп келип атат негизиндечи. Эгерде биздин кандай бир ишкана же бир нерсе болбосун, жолго түшүп кала турган болсо, ал алыныш керек, факт ошондой. Ал эми бул жерде бул мечиттердин эмеси боюнча келсек, бул негизи алынат. Бул студенткасы алыныш керек, аркы жана дааратканасындагы бул алынбаса болбойт. Экинчи маселе, башка мечитти жылдырасызбы? Мынау мечит боюнча, жана сиз айтып аткан мечит боюнча, негизинде бул туура жолго түшүп калганына байланыштуу жамаатка биздин орун басарлар барып, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү баардыгына. Эми алардын талабы, ушул жерде артында шоро бар экен, шоронун жанында Максим Шоро сатылган компаниячы. Буну булардын артында дагы бир аз жери бар экен өзүнүн. Бир 5 сотикке жакын мечитче турган жер бериле турган болсо, жамаатка кечээ айтып түшүндүрүп койдук. Кыскасы, бул сүйлөшүлдү, айттык, түшүндүрдүк. Жолдун ортосунда чыгып кала турган болсо, бир жалгыз опой мечит турбайт деп айтсак, ошол бир мечитке ылайык жердин маселесин сурашты жамаат ушул жерде. Значит, шоро менен сүйлөшүш керек экенбиз да. А башка жерге алып көмбөй койсо, кандай кылабыз? Эми ушул жер болбосо дагы, ушул жакынкы жерде жер болсо, кура беребиз да мечитти. Ал сөзсүз ушул деген жери жок. Кийинкини өткөзсөңүз. Волгоградский боюнча, мына мечит боюнча өткөндө анан ыдырыштар чыгып алып, ой, элдин баары эме кылып, муфтиге чейин жетип. Бул жерде жамаат эми кечегиде сиз келип ачылгандан кийин ачылды да. Бул наракта жол бар экенин ушул жерде жашаган биз деле билбейт экенбиз да. Мечиттин сол жагында жана көпүрөнү билбейт экенбиз. Чоң жол да. Билбейт экен, чоң жолго түшө турган. А бирок ошол жерде архитектура башында уруксат берип аткан мезгилде элдерге эскертилген экен, жамаат кол топтогон экен, жамаат ошого кол коюп берген экен, эгерде чындап ушундай болуп ушул күн келсе, бузуп беребиз деп. Ал жамаат менен дагы сүйлөшүлдү, имамды чакырдык дагы, жамаат менен мына орун басарларды жөнөтүп, барып ордун тактап, мынау силер берген убаданын убактысы келди, мына келишим катып алды деп. Алар уже билип турат чечимдерчи, кандай чечим, кандай чыгышына алар макул болуп турат. Ушул мечиттин жанында, сүрөт коюңузбу, университетпи, институт бар экен, жанында жер бар экен. Кечээ ошону келишиптир магачы. Кызыл. Видеосу. Кызыл турат. Мына кызылдын жанында, экөөнүн ортосунда бир 5-10 сотиктей жер бар экен. Имамдар ошону кечээ көтөрүп келиптир магачы, мына бузула турган болсо, ушул жерди бизге алып берсеңиздер депчи. Анан ошону биз силерге видеосун да тартып таштап койдук. Тартаңчы. Ал кимге караштуу жер, биз билбейбиз. Анан башка жер жок да. Ошол жерге мечит, баягы мечит алгандан кийин кайра мечит коюп койсок, буюрса, эч нерсе болбойт. Ооба, эч нерсе жок. Анан эгерде кайра коюлбай калса эле, неме кылат, билесиз. Анан бүгүнкү мечит боюнча эң акыркы видеоңузду коюңуз, мына мечит боюнча. Бул намазкана эле экен, ажеке, э? Эми бизде баягы госкомиссиядан мечиттердин баардыгы мечит деп өтөт да, намазкана дегенди жок кылгыла деп жок кылганбыз. Мечит, бирок бунун немеси жок, проблемасы жок. Бирок ушул же ушул айлана тегеректе мечит жок болгондуктан башында уруксат бергенбиз да. Эгерде ушул жерден, жакын жерден жер табылып калса, бунун немеси жок. Жамаатка да башында эле түшүндүргөнбүз, түшүндүрүлгөн. Жамаатта азыраак, бирок мечит жок. Башка жай табылып калса эле, бул деле кетет. Мечит боюнча, ажеке, менин жүрөгүм ак. Мечит боюнча дагы айтып коеюн, ажеке, мына орозо оозу менен айтып коеюн. Мына ошо эгер бузулган мечиттерге, бузула турган мечиттерге мен өзүм жеке өзүмдүн каражатыма жардам берем, ажеке. Ыраазы болсун. Эч кыжаалат болбоңуздар. Кудай кааласа, мен мечиттер боюнча жүрөгүм ак, мен жардам берем. Кыскасы, ажеке, каршы эмессиздер, э? Жок. Каршы эмессиздер. Алымча кошумчалар жокпу биринчи маселе боюнча?